Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, амансыздарбы, жылкы сүйүүчүлөр, достор! Ушу аргымагыбыз сатыкка чыгып жатат. Жалал Абад областы, город Көк Жаңак. Азыр сын сыпаттарын бүт тегеретип, тартып, маалыматты агабыздан алып берем. Кандай ат, каяктан келген, бүт тарых таржымалын силерге толук жеткиргенге аракет кылам. Алыстан каналга катталып, лайктан басып туруңуздар, достор. Жаныбар ойдолоп тура басат экен го. Жогору секин бастыра берчи. Жогору бургун, чатка аяктарын тартып коелу башында эле. Бура бер. Ака, мунун жашы кандай болуп калды? Жазга эки асы. Жазга эки асы экен. Бою канча чыгып калат, ака? Бою ошо 60тын тегереги да, тарткан эмесмин. 60тын тегереги калат дейт. Көз өлчөм менен. Бер, бер, бура бер, бер. Бир сыйра мүчө баштарын тартып көрсөтөлү. Уже көккө эки асы экен да, буюрса. Кабак каштары мынакей. Жаныбар. Таноолору. Мынакей, тиш көрүнүп атабы? Азуулары. Эки көкүрөк баштарын тартайлы. Ден соолуктары жакшы, ака? Ден соолугу жакшы, ичип жеп ичтери. Жемди беришинче жей берет. Коробу, ака, жей береби салган? Коро, коро. Мынакей. Туяктары таза, ака? Оорук немелери жок, травмалары жок. Мынакей, соорулары. Бул кандай болуп калат? Түз чокар болуп калабы, ака? Билбейм, мунун атасы көк, энеси тору болчу да. Атасы көк мөгүл болчу. Ушундай. Бул каяктан келген, ака? Канчадан бери сизде? Бул былтыр, бул өзү быштысында минилди. Бөлөм коросунан, Ак Булактан, Ачынын Ак Булагы деп, Мидин деп бөлөм бар эле, рамалык болуп. Ошонун коросунан. Чоң ачы мына биздин? Чоң ачы, биз Сузактын ачысы. Породасы таза, өзүбүздүн эле кыргыз жылкыдан, Карабайырдан экен. Карабайыр. Ачынын аты экен. Бул линиясы кандай болуп калат, ака, ушунда же? Линиясын деле сурабаппын мен, ошо. Бөлөм да өтүп кетти, бул быштысында минилип, анан быйыл кичине салынды да, эми көп деле салган жок. Кичине тарбиялап, а? Мүчө баштары өзү курсактуу болчу, бир аз семизирээк салып коюпмун башында. Курсагы тартылып. Барышы жакшы, чуркашы жакшы. Кыргыз жылкынын жоону да. Жеңил эле экен өзү, а, негизи? Жеңил, аяктуу, чуркасы өтө сонун. Бир буроолорун көрсөтүп койчу, нарак берак кылып. Так. Ай, жаныбар. Негизи курч окшойт, ака, а? Курч. Бир мындай оозун кичине кагып койчу жогору карап. Дагы бир эки мындай, а. Үйүр көргөн эмеспи, ака? Жок, үйүр көргөн эмес. Жүрсө керек, бөлөм айтты эле жана быштысында байталдарды үйүрлөп жакшы жүрдү деп ошентип эле. Өспүрүмдөргө кое берген экен да? Быштысында. Жакшы, жаныбар. Улакка кирип чыгышы бар экен, ака? Бар. Дагы кичине тарбиялаш керек, а? Тарбия бериш керек. Ким алса, кимге насип болсо, өзүңөрдүн немеңерге карап, тарбияны берип, багып, буюрса бою 60 чыгып калат. Накта кыргыздын жылкынын жакшысы экен. Мынакей мүчөлөрү, мышцалары чыгып турат экен жаныбар. Соорулары үстү толобу, мына бир көрсөтүп койгум. Жал жактын эле дал арка жакты бир тартып кой. Сору жакты. Толо эле экен үстү? Жаныбар. Ака, мунун баасын канча коебуз эми? Мунун баасын канча койсок экен, бир 360 коебуз дейм, 360 коебуз. 360ка? Мынакей, достор, 360 миңге коюлду. Ден соолугу жайында, жеп ичиши, улакка дагы кирип чыгат экен. Дагы да тарбиялап, быйыл эле салынып атат да эми, Быйыл эле салынды бир аз. Өзү быштысында минилген, кичине кичине быштыдан асыйык өтүп атканда. Бою 1,60 чыгат. Кам минди негизи элечи. Мынакей, туяктары бүт таза, эч кандай оору, травмалары жок экен. Мынакей, достор, Көк Жаңгактан чыгып атат. Кимге кызык болсо, жакса, чалып сурай бересиздер. Бияка агабыздын номерин калтырабыз. 360 миңге коюлду. Мынакей, жаныбар көккө уже мына эки асый болуп атат.